Demek tuğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün alamga rayımdılık kılуу, bütün alamga özgöçö insan menen jinderge rayımdуу жашоону үйрөtүү үчүn жиберилген. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din uluu hadisi var. İza aradallahu bi'abdin hayran yesta'miluhu. Allah Taala bir pendege жақшылык кааласа, аны иштете деген. Пендени иштете деген. Faqila kayfa yesta'miluhu ya Rasulullah? Allah'ın elçisi Allah anı kantip işletet dep Peygamberimizge суроо таштады эле. Peygamberimiz жооп берди. Ayyuwaffiqahu bi'amalin salih qabla al-maut. Ölümden murda жақшы амалды кылганга товфик берип коет. Ölümden murda adam өзүнү эсине келип, жаратканды таанып, жараткандын китебине берилип, пайгамбарыбызды таанып, пайгамбарыбыздын сүннөтүнө берилип, намаз окуп, арам, жаман кыял жоруктарын таштап, жақшы амалдарды кылып атса, анда билип коюң, Алла бунуга жакшылык каалат. Allah буга жакшылык каалат. Ошон үчүн туугандар, жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтайлы. Алла Таалам түнгө жеткирди, түндү зикир менен кооздойлу, тооба менен кооздойлу, түнүбүздү ибадат менен кооздойду, илим менен кооздойду. Bir ayatты үйрөнсөк дагы, bir hadisти үйрөнсөк дагы, bir fiqh маселесин үйрөнсөк дагы, ошого ой жүргүзүп, ушул аят, hadis, fiqh менин жашоомдо барбы же жок? Менин жашоомдо орду канчалык? Мааниси канчалык? Ушул аят, hadisти окуганыбызда, түшүнгөнүбүздө, укканыбызда үй бүлөмө бөлүшөйүн ушу жакшылыкты деген бизде пикир барбы жокпу? Ниет барбы жокпу? Аракет барбы жокпу? Болбосо шайтан бизди аябай алсыратып койду да. Биринчиден өзүбүздү акыйкат сөздү угуздура койбойт, шайтандын иши ошол. Илим алдыра койбойт, ибадат кылдыра койбойт, даават кылдыра койбойт, шайтандын иши ошол. Алланын жолунан тосот болуп, ант ичкен пенделерди мен азгыртам. Алдынан, артынан, оң жагынан, сол жагынан, жыйынтыгында көпчүлүгүн шүгүрсүз табасың деген. Алла айткан, бирок мен ихластуу пенделеримди адаштыра албайсың сен. Азгырта албайсың. Ал меники, сеники эмес ал. Ихластуу пенден ал сеники эмес, ал нафсиники эмес, ал дүйнөнүн кулу эмес, ал менин кулум. Аны сен адаштыра албайсың. Башкасы жөн нафсиге берилген, нафсиге алданган, нафсинин кулу болуп жашаган, дүйнөнү эле максат кылган, ахирет анын алдында жок, ахирет планында жок, ахирет оюнда жок, ахирет ниетинде жок. Ошого окшогон сеники ал. Сен аны каалагандай иштетесиң, каалагандай алдайсың, каалагандай азгырасың, өзүң менен чогулуп кете бересиң дозокко. Алла Таала ант ичкен сени жана сенин артынан ээрчигендерди чогуу киргизем дозокко деген. Чогуу киргизем дозокко деген. Жиндер болсун, инсандар болсун айырмасы жок, дозок тошо менен толтурам деген. Аллахым баарыбызды дозок отунан сактасын. Тамаша от эмес. Аллахым тамаша от эмес ал. Эртең кыямат күнү يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤوي ومن في الأرض جميعا ثم ينجي كلا إنها لظى.
Эртеги кыямат күнү күнөөкөр адамчы каалайт экен ошол күндүн азабынан сактаныш үчүн өзүмдүн балдарымды берип болуп, мына ушу балдарымды азаптасаң азапта, мени азапта. Бир тууганымды азаптасаң азапта, аялымды азаптасаң азапта, өзүмө уруумду азаптасаң азапта. Кыскасы айтканда, жер бетинде канча адам болсо, ушуну азапка түртүп берип, өзү кутулганды каалайт экен да. Алла айтат, калла, андай болбойт. Мүмкүн эмес. Бирок ал күн ушундай күн. Азыр сен балаңды жакшы көрүп атасың, аялыңды жакшы көрүп атасың, бир тууганыңды жакшы көрүп атасың, туугандарыңды жакшы көрүп атасың. Ал күн тамаша күн. Ошол күндө эгерде мүмкүнчүлүгү болсочу мунун, давай ушуларды берип болсун, азаптан кутулганга мүмкүнчүлүк болсо, берип кутулам дейт экен да. Бирок жок деди Алла Таала. Калла. Мүмкүн эмес, мүмкүн эмес. Яваддул мужрим. Күнөөкөр адамдын арманы ушул. Каалоосу ушул. Жөнөкөмүз. Лау яфтади дегени өзүнү эптеп акча берип куткарып алуу эмес, баламды азапка берип куткарып алсам дейт экен да. Аялымды азапка таштап туруп кутулуп алсам дейт экен. Бир туугандарымды азапка таштап туруп, уруумду азапка таштап туруп, өзүмдүн жанымды куткарсам, жер бетинде канча инсан болсо, ушуну бардыгын азапка берип туруп, өзүм куткарсам жаным дейт экен. Алла айтат, калла, мүмкүн эмес. Сенин ойлогонуң кам. Бу дүйнөдө адам баласы эмнени кылса, ошол гана ахиретте берилет, ошону гана көрөт. Бу дүйнөдө машаалла канча жакшылык кылсаңыз, канча жамандык кылсаңыз, ошол гана берилет сизге болот. Ашыгы менен эмес. Канча ибадат кылдыңыз, ошол гана берилет сизге. Канча илим алдыңыз, ошо гана берилет. Канча дават кылдыңыз, ошо гана берилет. Канча кайрымдуулук кылдыңыз, ошо гана берилет сизге. Канча ниетиңизди оңдодуңуз, ихласыңыз жана башка мүнөзүңүз, ошо гана берилет. Андан ашыкча берилбейт. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Кылган мээнетти, адам баласынын кылган мээнети өзү көрөт, ал өзү көрөт, сөзсүз көрөт. Мечитке келген, таштап келген ар бир кадамыңыздын сообун көрөсүз. Ар бир чын сүйлөгөнүңүздүн сообун көрөсүз. Ар бир даратыңыздын сообун көрөсүз. Ар бир саждаңыздын сообун көрөсүз. Садакаңыздын ар бир сомдун сообун көрөсүз. Жылмайганыңыздын ар бир сообун көрөсүз. Сабырдуулугуңуздун сообун көрөсүз. Мейли, адам ооруп атат. Мейли, адам арамга барбай сабыр кылып атат. Каниет кылып атат, бар болгонуна. Ушунун бардыгын сообун көрөсүз. Шүгүрдүн, сабырдын сообун көрөсүз. Бирөө сиздин акыңызга кирип, жала жаап атса, жалган айтып атса, сиз Алланын алдында аксыз. Унчукпай койгонуңуз да сабырдуулукка кирет. Сөз кайтарбай койгонуңуз, Аллага таштап койгонуңуз, ушул да сабырдуулукка кирет. Ушуну сообун сөзсүз көрөсүз. Канча адамга себепкер болдуңуз, жакшы жолго түшкөнгө, арамды таштаганга, Алланы тааныганга, Алланы эстегенге, Аллага шүгүр кылганга, Алладан кечирим сураганга, пайгамбарды тааныганга, ошонун бардыгын көрөсүз. Кур'ан айтып атат: "Ва ан сa'yahu sawfa yura." Жакын арада көрөсүң, бардыгын көрөсүң. Ахиретте Алла Таала ар бирин көрсөтөт. Чоң кичинесин бардыгын көрсөтөт. Кичинекей эле бут кийим түздөп койгонуңуз, конокко колго суу куюп койгонуңуз, конок келсе жастык коюп койгонуңуз, кичинекей амал деп биздин көз карашыбызча. Ошонун да бардык соогун көрөсүз. Жөн намусти деген бирөөнү көтөрүшүп коюп, жардам бергениңиздин соогун көрөсүз. Бирөө дагы жок болуп кетпейт, кайып болуп кетпейт, таппай калбайсыз, чирип кетпейт, эскирип кетпейт, унутулуп калбайт. Мүмкүн эмес алчы. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Алла айтып атат, Алланын Кур'аны жүрөгүңүзгө кирсин. Эртеге пенде эмне аракет кылып, мээнет кылса бу дүйнөдө,
бардығын эстейт, бардығын көрөт деп атат да. Ошон үчүн жакшы эмне экенин билейли дагы, күчүбүздүн жетишинче ошо жакшылыктарды кылып алайлы өлгөнгө чейин. Жаман эмне экенин билейли, күчүбүздүн жетишинче андан сактанганга аракет кылып жүрөйлү өлгөнгө чейин. Куранда Алла Таала айтты: "Фаттакуллаха мастататум". Күчүңөрдүн жетишинче күнөөдөн сактангыла. Арамдан качкыла. Жыландан качкандай, оттон качкандай, чаяндан качкандай, чоктон качкандай. Арамдан кач. Күчүңдүн жетишинче кач. Канчалык мүмкүнчүлүгүң бар, кач. Сактан, андан сактан. Өзүңдү алып кач. Мынакей туугандар, ошон үчүн Алла субханаху ва таала баарыбызга мүмкүнчүлүк берди азыр. Тандоо дүйнөсү, сыноо дүйнөсү экенин унутпайлы. Алла байлык берип да сени сынап турат. Алла Таала байлыкты азайтып да сынап турат, алып коюп да сынап турат. Бийлик, мансапты берип да сынайт, аны алып дагы сынайт. Ден соолукту берип дагы сынайт, алып дагы сынайт. Перзент, туугандарды берип дагы сынайт, аларды алып дагы сынайт. Алла субханаху ва тааланын сыноосу бул дүйнөдө таң калыштуу. Бирок инсандын бекапар болгону андан дагы таң калыштуураак да. Андан да таң калыштуу. Hazret Ali radıyallahu anhu aytkan eken da: "İze faqattal mal lam tafqudu şey." Sen эгерде кичине бир аз байлык жоготсоң, банкрот болуп калсаң, кичине нары бир ишиң жүрүшпөй, акчаң азайып кетсе, өтө эле кайгырып эле Кудай сактасын, жаман ишке барбаш керек экен. Кээ бирлер ушундай акчасын жоготуп берип, же болсо бар болгон акчасын бирөө алдап бере берсе, арак ичип кетет, сайынып кетет, өзүн жанына кол салганга чейин барып кетет. Токто. Алла андай эле кайгыра турган нерсе эмес ал. Кайгыра турган нерсе башка, азыр айтабыз. Hazret Ali разияллаху анху не деп атат? Эгерде байлык, мал, мүлк жоготсоң, эчтеке жоготкон жоксуң дейт. İze faqatta sihha faqatta ba'da şey. Эгерде сен ден соолук жоготсоң, бир нерсе жоготтуң сен точно. Ден соолук жоготсоң, көзүң жакшы көрбөй калды, кулагың жакшы укпай калды, тизең ооруп, өпкөң ооруп, оруң, бөйрөгүң ооруп, кандай болсо кичине ден соолук жоготсоң, бир нерсе жоготтуңуз да, бар. Буну туура жоготту деп айтсак болот дейт. Мал, мүлк жоготсоң, жоготту деп айтсак болбойт. Эчтеке жоготкон жоксуң дейт. İze faqatta al-akhlaq faqatta kulla şey. Эгерде сен кулк мүнөз жоготсоң, бардык нерсени жоготтуң деди да мына. Байлык, мал, мүлк жоготсоң, эчтеке жоготкон жоксуң. Ден соолук жоготсоң, кээ бир нерсе жоготтуң. Кулк мүнөз жоготсоң, бардык нерсени сен жоготтуң дейт. Мынакей кайгыра турган жоготкон нерсе ошо. Адамдын кулк мүнөзү эртеги кыямат күнү таразага тартылат. Кулк мүнөзүңүздү кыямат күнү көрөсүз. Бирөөнү кечиргениңизди ошону көрөсүз. Бирөөгө кичпейилдик кылганыңызды ошону көрөсүз. Көрүп туруңуз. Кулк мүнөзүңүз, бирөө жамандык кылды эле, жакшылык кылдыңыз, сөзсүз көрөсүз муну. Сабырдуулугуңуз, кечиримдүүлүгүңүз, чын сүйлөгөнүңүз, боорукерлигиңиз. Сиздин жакшы кулк мүнөзүңүз буну сөзсүз көрөсүз, таразага тартылат. Тартылганда дагы эң салмактуу амалдардын арасынан кулк мүнөз болот экен. Эң салмактуу. Дарат, намаз, орозо, бардык нерсе тартылат. Бирок эң салмактуу тороз, сооптуу таразага тартканда бул кулк мүнөз.